Кана. Кандайсың? Рахмат чоң дейсиз го. Мына турбайсың камераны. Рахмат де. Рахмат деп, рахмат чоң. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн мына Амалбекова Элнур эжекебиздин сделкасын аяктап отурабыз. Элнур эжеке бизге 23-апрелде кайрылган. Андан бери мына 2-3 ай болду. Ошол жөнүндө толук эже айтып берсе, кандай ситуациялар болду и сделка азыркы кандай өттү, ошол жөнүндө өзүнөн сурасак анда. Элнур эже, сделка кандай өттү? Биринчиден, саламатсыңарбы! Сделка аябай жакшы өттү, тынч, бат. Бизге кайсыл убакта, кайсы айда кайрылгансыз, өзүңүз да айтсаңыз, анан и кандай ситуациялар болду? Мен апрель айында кайрылдым. Самара эжеге барып, договор түзүп. Кандай случайлар болду ошо договор түзгөндөн кийин? Договор түзгөндөн кийин Росбанк иштебей калды. Бир жолу отказ келди, бирок ошол Самара эжеге рахмат, ишибизди орто жолдо калтырбай, кайра дагы запрос жөнөтүп, Транскапитал банктан одобрение алып, мынакей, буюрса, бүгүн сделкага чыгып отурабыз. Биз менен иштешкен кандай болду сиз? Жеңил болду, чынында эч нерсени деле ойлонгон жокмун. Айтып бериңиз, кандай болду иштешкен, ким иштешти сиз менен, ким үй караган момент кандай экен? Көп иштешти. Көбү. Вот ошолорду айтыңыз. Биринчи Искендер. Искендер иштешти, Урмат, дагы ким, Мира эже дагы иштешти. Мира Вот эже. ошолорду. Прям подробно айта албайм. Подробно эле айтып бериң, болгон болгондой эле, эч мындай скрытый деле кылбаган, жашыра турган эчтеке жок. Тарта элексиңби же тартып атасыңбы? Биз кандай иш алып бардык, ошол жөнүндө айтсаңыз. Сизге мындай канааттандырарлык иш алып бардыкпы? Ошол биринчиден, Самара эжеге чоң рахмат жана ошол эле Самара эженин командасы, силерге терең ыраазычылык билдирем. Ушул Кудайым силерди себеп кылып, мынакей үйлүү болуп отурабыз. Ишиңерге ыраазымын. 3 ай көп деле убакыт болгон жок, аз эле убакыттын ичинде мынакей, буюрса, үйлүү болуп, баарынан дагы ушул жыйынтыгы Ну, чыгып главный отурат. результат дегендей. Ооба. Ошо, туугандар, Элнур эжени куттуктайбыз үйлүү болушу менен. Буюрса, ключун алганда дагы сөзсүз түрдө үйүн барып видео обзор кылабыз, үйүн тартабыз. Ошондо да Элнур эже жакшы сөздөрүн биз менен бөлүшөт. Ошо анда, эже, куттуктайм сизди. Сделка кандай өттү азыр? Рахмат дагы бир чоң. Сделка билинбей эле өтүп кетти го. Азыр 10до келгенбиз, уже саатты карасак, 12 болуп калыптыр. Бат болду, эч кандай бир тоскоолдук, ушундай учурлар болгон жок, бат. Эме, стиральный машинесин алып кетем дейт да, кийин стиральный машинени өзүңүз алып аласыз. Ошо 50 000 авансын кайтарып берсе, ошо стиральный машина алып алыңыз. Алдап бирөөдөн алып тургам дей. Ушундай, эже железнодорожный станция Ольгинадан алып атат. Туугандар, мына графиги чыкты. Баштапкы төлөмү менен, бирок үйдүн баасы өзү 8 300 000, баштапкы төлөмүн 20%ин берген, калганы кредит. Ошондо кредит 6 639 000. 6 639 000ге уже 20дан 50% менен 115 000ден айына туура келди, 114, 115, ну, 115 деп айтайын, что элдерге дагы мындай түшүнүктүү болуш үчүн. 115 000ден ежемесячный платежу туура келди. Ошо, туугандар, каерден алып атат десеңиздер, Балашиха микрорайону, Ольгино, улица Граничная, 22. Вот бул жерде график платежей и бул жерде биз менен келишим түзүлгөн. Бүгүн уже договорду алып атабыз. Биздин жумушубуз уже бүгүн, сделка күнү уже 95% бүтөт. Бул жакта кийин, кудай кааласа, ключ алган эле калды. Ключ алганда дагы сөзсүз жакшы видео менен бөлүшөбүз. Элнур эже дагы жакшы сөзүн сүйлөп берет. Ошо, достор, биздин каналга катталып, лайк, комментарий басканды унутпаңыздар. Give me reason. Ones who doubt, try to keep me down. But I Сизде компаниянын атынан, жалпы өзүмдүн атыман менен, жалпы ошо KG жумуштун атынан куттуктайм. KG атынан сизге өзү торт алайын деп эле, магазинден торт таппаган. Өзүңүз бүгүн ситуацияны көрдүңүздөр. Азыр болсо дагы ошол жерде ишениңизди. Рахмат. Try to keep me down. I'll pull the strings, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Жок. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. Жаман терим айтты. Болду, болду. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн мына Нурай эжекебиздин ключун алып отурабыз. Биздин сделкабыз 2-августта болгон. Баштапкы төлөмү менен, үйдүн баасын айтсак, 8 300 000, баштапкы төлөмү 20% толук. Канча процент менен болду десеңиздер, анда Элнур эже өзү айтат төлөмдөрүн жана кайсыл жерден үй алды, кандай үй алды, канча бөлмөлүү, ремонту кандай. Видеонун аягына чейин көрүп, толук көрүп, видео обзорду көрсөңүздөр болот. Анда эмесе Элнур эже бизге өзүнүн жакшы сөздөрү менен бөлүшмөкчү. Элнур эже, сизди куттуктайбыз, үйүңүз куттуу болсун. Рахмат. Дайым жакшылыктар болсун үйүңүздө, куттуу, баянды, сүрүктүү үйлөрдө болсун. Рахмат. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Мынакей, Кудайга шүгүр, Кудай насип этип, бүгүн үйлүү болуп отурабыз. Ушул үйлүү болушубузга себеп болгон Самара эже жана Самара эженин KG Недвижимость агентствонун жамаатына терең ыраазычылык билдирем. Ушул эже себеп болуп, мынакей, үйлүү болуп отурабыз. Үйдү биз Балашиха шаарынан алдык. Мына, Элнур эже, анда сизге мына үйдүн ключун тапшырып атабыз. Үйүңүздө дайым жакшылыктар болсун, а. Рахмат. Кана, балаңызга береличи анда. Кана. Кана, рахмат чоң дейсиз го. Мына коесуң камераны, рахмат деп. Рахмат деп, рахмат чоң. Out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can take. No, you can't get to me.